Ар бир аял заты үйүнө конок келгенде эмне тамак жасайм деп ойлонот эмеспи? Анткени дасторкондун канчалык көрктүү, оригиналдуу жана даамдуу тамактарга толуп турса, келген конок үй кожойкесинин мыктылыгын байкай алат. Супер ТВ үй кожойкелерине макулюбе тамагын жасоону сунуштайт. Аталган тамакты алып баруучу Назира Айтбекова макулюбе тамагын жасоонун мыктысы Жылдыз Биримкулова менен жасап көрсөтүп бермекчи. Макулюбе араб ашканасынын улуттук тамагы болуп саналат. Аталган тамакты Түркия, Ливан, Палестина, Кувейт жана Бахрейн өлкөлөрүнүн жашоочулары тамшануу менен жеп мыкты жасашат. Керектелүүчү азыктар: 200 грамм май, 3 баш пияз, 500 грамм уй эти, 4 даана картошка, 4 даана сабит, 400 грамм айран, 2 даана помидор, 2 даана бадыран, 2 чай чыны күрүч. Татымына жараша туз жана калемпир кошулат. Урматтуу достор, урматтуу айымдар, бүгүн биз Жылдыз экөөбүз макулюбе тамагын жасаганга аракет кылабыз. Бул үчүн эмнелер керектелет, азыр биз силерге түшүндүрүп беребиз. Алгач этти сууга жакшылап кайнатып алсак, андан кийин чыгарып 4 чарчы кылып туурайбыз. Этибизди 4 чарчы кылып оозго салганда жегенге чайнаганга ыңгайлуу болсун деп 4 чарчы кылып туурап алдык. Андан кийин көрдүңүздөр, сависти тегерекче кылып туурайбыз дагы, эки бетинен кызарта майга куруйбуз. Ошондой эле сабиз эмес, картошканы дагы дал ошондой кылып тегерекче кылып туурап алып, анан майга эки бетин кызарттык. Андан кийин Жылдыз тамактын башталышында биз пиязды шакекче кылып туурап алдык, мынакей мындай түрүндө. Анан ушул эле тамактын даяр болгондон кийин биз тамакты көркүнө чыгарып, кооз кылып, ушундай даамдуу көргөзүп, адамды кызыктырып жеиш үчүн биз мындай батыраң менен кып-кызыл помидордон жакшы майда тууралган салатты жасайбыз. Анан Жылдыз, эң башкысы ушул макулюбе дал айран менен даамына чыгат. Анткени күрүч дагы орун алат, күрүч менен айран абдан сонун бири бирине бап келишет, даамы сонун болот. Күрүчтү аралап кетпегендей болгон, коюу бир ордунда турган, ага өзүн каалагандай кылып кашык менен кошуп жегенге ыңгайлуу жакшы айран керек. Ошондой эле макулюбе дал ушул күрүчү менен даамына чыгат, күрүчү менен көрктүү. Ошон үчүн күрүчтү биз мурунтан тазалап, жууп, анан сууга бышырып алдык. Ал эми бул тамак баардыгы даяр болуп даамдуу болуш үчүн биз бул жерде Назира эже көргөзгөн сууга бышкан этти туурабадыкпы? Ушул эт бышкан шорпону биз төгүп салбастан бул тамакка колдонобуз суунун ордуна. Ошондо дагы бул аябагандай даамдуу болуп тамак болот экен. Майды койгандан кийин үстүнө пиязды тизип чыгабыз. Пиязды тизип алдык, эми пияздын үстүнө этти салышыбыз керек. Этти тизип алдык, эттен кийин куурулган сабизибизди салабыз. Сабизди тизип алдык. Эми үстүнө картошканы дал ошондой кылып эле тизип алабыз. Андан кийин тузду өлчөп салабыз. Мынакей андан кийин эле тизилген картошкалардын үстүнө биз бышкан апакай болгон күрүчтү акырын салып баштайбыз. Негизи суу деле кошсо болот, бирок даамына чыксын деп биз Жылдыз экөөбүз азыр жанагы сорпобузду, этти бышырып алган сорпону куюп атабыз үстүнө. Достор, бул атайын чакан кишиге арналып жасалып жатат. Бир алты киши курсагын тойгузса болот.
тамак алдын ала бардыгы куурулуп даяр болгондугуна байланыштуу көпкө кармабастан эле 10-15 мүнөттүн ичинде даяр болот деп күтөлүк анда. Ага чейин болсо помидор бадыраңды туурап маклюбеге даярдайбыз. Мына ушинтип мискейдеги даяр болгон тамагыбызды табакка көңтөрүп алдык. Көрдүңүздөр, өзүнчө эле бир мунара болуп, сонун кооздукта болуп калды. Анан айранды болсо тегерегине куюп чыгабыз. Мынакей айран төгүлгөндөн кийин анын үстүнө табактын төрт жерине бадыраң менен помидордон тууралган тосмакай салатыбызды коюп койдук. Көргөндөй Назир айым менен Жылдыз айымдын маклюбе тамагы даяр болду. Эми баарыбыз биргеликте дасторкунга отуруп даамын байкайлы. Тамагыңыздар таттуу болсун.